саламатсызбы? Қандай? Жақсы боласың ба? Бұл жерде тестер өтеді. Маркировка жоқ. Бұл анализатор. Марканың бары жоқ. Апрель айтады. Бұл бензиндікі, бұл дизельдікі. Бұл 60 тонна цистернаға қойылады. Анын бары қойылып, заправкаға келгенде, бұл анализатор баштайды. Налоговыйға 150 штук бердік, 110 бар. Анан проб алабыз заправкадан. Жерге салабыз. Анан приложениені қойғанда, қой. Уже көргөзө баштайды. Маркировка бар бу же контрабанда бу? Контрабанда экөөнү көрсөтөт. Азыр биз этот маркер жокту көрсөтөбүз сизге. Мынакей бензинди тандайбы. Маркери жокту коюп атабыз. Маркери жокту коюбуз. Бул 1 минутка чейин азыр күтүшүбүз керек. Күтөлү, көрөт. Анан Бул маркер менен, Бул маркер менен. Анан метро штоктору менен бир Өлчөбүз текшерип, анан канча литр экенин точно определять этип, канчасы суу бар экенин определять этип, анан маркер коебуз. Точно менен. 1 миллиард сомго чейин плюс түшүрүп койдук. Плюс. Муну жылдарга салыштырып. Түшүнүктүү. В общем, контрабанда менен кирген бензиндерди спокойно эле барып туруп эле определять этип коебуз. Уже чыгып атат. Азыр эми чыгып атабы, дагы бир контрабанда менен Башталды. Заправкаларга чыгып атабы? Чыгып атат, налоговыйдын секрети. Жок. Жок. Маркер жок. Так, теперь Экинчи салабыз. бар маркированный. Маркировка. Кайра ушундай киргизебиз. Скана браса и кетти. Азыр экинчи смен турат, адамдар ойлойт. Биринчи смен уездде маркировать этишет. Ар бир областта 2ден 2 бар. Эми налоговыйда. Налоговыйга дагы бүт баарына жазма берип атабыз. Но февраль айында башталып кетти да контрабандасы. Анан бул оператордун баары обученный. Бакудан бар окуп сертификат алып келишти да. Бүт технологдор. Бар. Жакшы. Түшүнүктүү. Жакшы. Предприятие по производству банкнот в Кыргызстане. Перед нами основной шлюз на предприятие, которое обеспечивает доступ в единый закрытый код. Я предлагаю вам пройти. Все помещения оснащены видеонаблюдением, системой контроля доступа. И это необходимо для хранения и учета продукции на каждом этапе. Я приглашаю вас в основное производство. Внутри производства начнет работать. Оригинал машины на большой скорости контролируется весь печатный образ банкноты, весь ее защитный комплекс, учитываются номера. В случае малейшего несоответствия сразу там показывают экземпляр отбраковывают Жаңы паспорттун дизайнери сизге президент өтөтүп коюлган. Бул көрүнбөгөн жагы. Бул адамга мындай көрүнөт. Только через перебор көрүнөт. Мындай алса көрүнүп калат. Көрүнөт. Анан сүрөткө кирип барсам. Бул дүйнө жүзүндөгү эң биринчи орундагы кинеграмм деген голограмма. 1000 курушка болот. Биздин жаңы флаг. Мана сатабыздын армиясы көрүнөт мындай ар жагында. Көрдүм. Дүйнө жүзүндөгү эң алгачкы биринчи паспорт болот да. Надырмага Муну да уникальный эме жасалып мындай. Надрезер менен, мындай жок. Düşürgüyet bu da bir. Ekspertizasını gördük. Ekspertizası. Ortuntusu var. Kol yemesi. Bu açıkça düğünete hazır. Ekrandan görseniz olur. Bu videoyu bu ne videoyu? Privarmaya görünür. Ne videoyu? Bu konteyneri videoyu adam bölüme görünür. Bunday oldu. Yangi texnologiya oldu. Nimaga salganda? Privarga salganda. Privarga salganda. Bunday oldu. Aydın parlaq olmuş 12 parlaq. Bu tuyaşı görünür. Privarga salganda dağına görünür. Dağına görünür. Bunday ekspertler hemen kratka işim жасайлык biz жасап kaçık. Перевод görgende bunday yaxşılık saltanat болуп турсундар. Ana служебное удостоверение алдындагы электрондук
elektron yağlı oldu. Eşimde çık kolu. Көп жерде жана окуп кетти го. Барып туруп эме болуп ачып берет. Açık var. Böyle açılgan emeni toxtatıldı. Kengеш берildi. Туура эле. Анан азыр эми Паспорт баягы Sana destek 3 ay geçse, 3 aydan gelince bu işler. 3 aydan çok canlı var. Forması bile. Peki Amerikan koku verişleri bir kez nasıl yıkıştı? Hepsi de Afgan'ın arabaları. Birinci boldu bizde koyunca. Bunun içinde üstüne yengelerek bol bol var mı? Bunu ayrı. Bravolar. Bu bizlik ya. 7 soyulu, 7 soyuna kadar müşteriler çakalakta mı? Bundan çıkan onda yok. Plastik. Plastik oldu. Ayrı. Büyük de çıkıyorlar. Bu resmen yapıyor. Adam oluyor. Bu gibi hiç ne yok. Büyük başkanın bir başkanı. Hayır. Bizge zayatka berip banka berip. Banka berip. Barıp bilgiler aladı. Banktan barıp bilgiler aladı. Bunun kadar sistem. Ama yok farklı buldu. Bok yer kaptı. QR kodu. Arabada bu. Barıp telefonla tek şere koysan farklı olsa çık görüp çıkalım. Sağ ol. İyi. Oturunuz da oturun. İşte öyle. Bu akıllı cereken de. Banka cana düşüyor. Kesin işte bırakın. Benim çekeceğim haber o zaman. Satmak oldu. Mısır'a gitti. Mısır çalıştan Mısır'a gitti. Nerede? Usul tek kazanan prodüksiyon var. Kaç tane var?